Учурда көчмөндөр оюндары өтө турган Изнек шаарында уюштуруу иштерине катышып жаткан Түрксой уюмунун баш катчысы, кыргыз эл жазуучусу Султан Раев көчмөн оюндарынын салттуу бөлүгү болгон маданий программага өзгөчө көңүл бурулуп жаткандыгын билдирди. Бардык даярдыктар аягына чыкты. Ошондой учурда спорттук, маданий программа боюнча дагы иштери алып барылды. Ал эми ошол көчмөндөрдүн негизги бир өзүнчө бир бутагы болуп эсептелген руханий маданий программалар дагы быйылкы жылы 1200 ашуун өнөрпаздар катышат. Бул учурда ошол ачылыш концепциясын даярдоо боюнча 23 жакын ресурстук коюучу топ түзүлгөн. Бул топ азыркы күндө ошол программаны даярдап жакынкы күндөрү ушул ачылыш салтанатына ушул жогорку деңгээлде көрсөтүүгө аракет жасап атат. Спорттук иш чараларды пландоодо кайсы бир оюндардын бир гана мамлекетте ойнолуп башкаларда болбогону кыйынчылык жаратты, деди Раев. Ал эми маданий иш чаралар кеңири маданий чөйрөнү камтууга аракет кылат, деди ал. Албетте, спорттук оюндарды түзүү боюнча, ошондой эле алардын программасын түзүү боюнча бир топ маселелер жаралды. Себеби кээ бир оюндар боюнча бир топ суроолор пайда болду. Ошондой эле учурда кээ бир оюндарда бир эле мамлекет ойноп, ал башкалар ойнобой калган оюндар да боло турган болуп калды. Ал боюнча ошол атайын спорттук программа боюнча түзүлгөн ошол группа бар. Кыргызстанда өткөн программа ошол жалпы кыргыз рухуна, кыргыз духуна байланышкан нерсе болсо, бул жерде бир аз масштабтуу кеңирирээк жалпы түл дүйнөсүнө, жалпы эле дүйнөлүк адамзаттык бир маданияттын цивилизациянын бир улуттуу жерлерин көрсөтүүгө ушул ресурстук коюучу группа аракеттенди. Менин оюмча бул программа дагы ошо келген адамдарды эч кайда кер калтырбайт.